Мен го мен. Эми балдар кантет? Балдарыңарга жакшылыкты каалайсыңарбы? Мен бир окуяны айтып берейин. Мен жетелеп келаткан 3,5 жаштагы балам бир эки жигиттин маңдайына туруп, тостоюп карап калды таң калып. Алар тамеки чегип аткан. Мен баламдын жанына келип: «О балам, булар жинди, жаман балдар, буларга окшошпо», — дедим. Антсе берки экөө таарынат. «Байке, эмне дедиң?» — дейт. Мен: «Чын айткылачы», — дедим. «Силер балдарыңардын чегишин каалайсыңарбы?» — десем, унчукпай: «Чын айткыла жүрөк менен», — десем, «Каалабайбыз», — дейт. Анда эки жүздүү болбогула. Мен дагы да айтарым, мынакей, бүткүл дүйнөлүк салмакты сактоодо бардык дарыгерлер: «Мынакей, моундай гангрена болосуң, моундай ооруга жетесиң», — деп жатса, эмне үчүн биз эки жүздүү болушубуз керек? Мен айттым: эгерде чынчыл болсоң, ушу менчилеп тарбияла, балдар көргөнүн жасайт. Андыктан ден соолукка карайлы. Ассаламу алейкум.